Арыбаңыздар, урматтуу достор, баарыңыздарга салам. Сиздер менен кайрадан Себан подкаст берүүсү, эфирде мен Адахам Чусуп Шажанов. Бүгүн сиздер менен аябай жакшы музыка деген дүйдөгө сапарлабыз. Бостонова Кондузайым. Кош келипсиз. Саламатсызбы? Музыка дүйнөсүнө кызыгууңуз качан ойгонду? Отец привел меня в музыку. Да, кечүү кезимен баштап ырдаганды жакшы көрчүм, бийлегенди жакшы көрчүм. Сизди көрүп алар да сыймыктанып жатса керек биздин окуучубуз деп. Великого музыканта, скрипача, народного артиста Киргизии — это Эрнис Асаналиев. Аны эмнеге скрипканы таңдап калдыңыз? Бир полушарие өзү иштейт, допустим, правый полушарие работает. Ал эми музыкалык аспаптарда черткен адамдардын эки полушариясы тең иштеп турат. То есть мозг работает в более усиленном режиме. Кайсы чет мамлекеттерге барып скрипка ойноп, аларды мындай скрипка менен таң калтырып келди биздин кыргыз кыз. Кытай, да, много городов России, Армения. Кыялыңызга жеттиңиз, окудуңуз, иштеп атасыз. Кичинекей кезимден баштап мен Москвада окуганы абдан аракет кылчумун, мечталам. Сиздердин мисалы концерт жөн эле мен билемин, баягы поэзия айткан бир орус кыздын эле концерти 25 миңден башталып кетет да, билети элечи. Я никогда практически в зале не вижу кыргызов, наших соотечественников я никогда почти не вижу. Классикалык музыка абдан татаал, ой, скрипканы көп уксаң башың ооруп кетет деп мындай ушундай бир какой-то элесте, да? Но это неправильно. Поэтому в следующий раз я буду ждать вас на концерте. Всё болду, анам, сөзсүз. Кыргызстанда дагы скрипка менен ушундай бир мындай чоң аренага чыкса болобу? Артур Чормонов, Азамат Сыдыков деген музыканттар жардам береби сизге? Мен апамдын аркасында туруп, пожалуйста, ова деңиз деп. Андай болбосо дагы. Арыбаңыздар, урматтуу достор, баарыңыздарга салам. Сиздер менен кайрадан Себан подкаст берүүсү, эфирде мен Адахам Чусуп Шажанов. Бүгүн сиздер менен аябай жакшы музыка деген дүйдөгө сапарлабыз. Бүгүн бизде конокто сонун адам, Россиянын музыкалык академиясынын бүтүрүүчүсү, азыркы убакта мамлекеттик симфониялык оркестринин артисти Бостонова Кондузайым. Кош келипсиз. Саламатсызбы? Да, бир жолу кош келипсиз дейбиз сизге. Кондузайым, чуу дегенде эле бизде убакыттар, мен суроолорумду берип баштайын. Сиз кайсы жерде төрөлдүңүз, кайсы элдин кызы болосуз, анан музыка дүйнөсүнө кантип аралашып калдыңыз, ошол жөнүндө айтып берсеңиз. Рахмат чакырууңуздарга. Мен Бишкек шаарында төрөлгөм. Кыргыз элинин кызы болом. Бирок орусча билим алганым үчүн азыр эскерип кетейин, орусча көбүрөөк сүйлөп калам го дейм. Оюмду орусча жакшы түшүндүрөм, бирок кыргызча сүйлөгөнгө аракет кылам. Мен скрипка деген аспапта чертем. Бишкек шаарынын Абдраев атындагы мектебин бүткөм жана Бишкектеги музыкалык консерваториянын бүтүрүүчүсүмүн. Азыр сиз айтып кеткендей, Россиянын музыкалык академиясы бар, Гнесиных атындагы. Ошол жердин бүтүрүүчүсүмүн, ошол окуу жайдын. Жана ал окуу жайды бүтүргөндөн кийин орусча айтканда Московский государственный академический симфонический оркестринин артисткасымын. Иштеймин ошол жерде. Азаматсыз, сыймыктанабыз сиз менен. Эми кайта артка кайталы. Бишкекте төрөлдүңүз, ошол жактан баштап айтып бериңиз. Канча бир туугансыз, кайсы мектепте окудуңуз, мектепте кандай окуучу кыз болдуңуз, анан музыка дүйнөсүнө кызыгууңуз качан ойгонду, эмне максатта келип калдыңыз, же үйдөгүлөр ушундай бир музыкант үй бүлөдөнсүзбү, ошол жөнүндө сүйлөп берсеңиз. Жок, мен ата энем музыкант эмес, бирок мен атам творческий адам, художник болгон, абдан. Вот, можно сказать, отец привел меня в музыку. Абдраев атындагы атайын музыкалык мектеп-интернатына алып келишкен. Да, кечүү кезимен баштап ырдаганды жакшы көрчүм, бийлегенди жакшы көрчүм. Музыкалык шыгым бар болчу, музыкага шыгым. Абдраев атындагы мектепте абдан
разымын скрипка аспабына жана очень хотелось бы отметить тот факт, что мне очень повезло с педагогом. Хочу назвать его имя Васильев Анатолий Евгеньевич деген улуу адамда окугам. Я очень благодарна ему за те знания, которые он мне дал с самых малых лет. Биринчиден 11 класска чейин ушул адамдын окуучусу болгом. Не только скрипка аспабын үйрөтпөй, он учил меня быть настоящим человеком. Вот. Ошол айыңызга терең ыраазычылык билдиресиз. Демек сизди атаңыз алып келген музыка Атам алып келген дүйнөсүнө. музыка дүйнөсүнө. Ал эми музыка дүйнөсүндөгү атам бул Васильев Анатолий Евгеньевич. Негизи Кыргызстандагы көпчүлүк скрипка аспабында кыйын черткен скрипачтардын педагогу болуп келет Васильев Анатолий Евгеньевич. Анда Абдраев атындагы консерваторияга салам жолдойбуз албетте. Сизди көрүп алар да сыймыктанып жатса керек биздин окуучубуз деп. Эми мектеп кезинде кандай окудуңуз эле? Мектеп кези абдан жакшы өткөн. Абдраев атындагы мектеп негизи биздин Кыргызстан эле эмес, негизи Орто Азиядагы эң күчтүү музыкалык окуу жайлардын бири. Себеп дегенде биздин окуу жайды бүткөн көптөгөн окуучулар азыр большие музыканты в других странах, также и в нашем Кыргызстане очень многие музыканты, преподаватели, консерватории, училища и вообще на эстраде все одни из лучших музыкантов, это все выпускники нашей школы имени Абдраева. Сиз ошондо канчанчы жылы бүттүңүз Абдраевди, анан бул жака Россияга жана ГНИСага кантип тапшырып калдыңыз? Ошол айыңыз жолдодубу? 2011-2012 жылдары бүткөн болушум керек. Бир аз эсте жок. Бирок Абдраев атындагы окуу жайын бүткөндөн кийин мен Кыргызстандагы улуттук консерватория бар. Ошол жерде окугам 5 жыл. Консерватория жөнүндө айтып кетсем, опять-таки мне очень повезло и с педагогами, и с местами для обучения. Консерватория это очень сильное место обучения, которое готовит замечательных музыкантов. И, конечно же, там работают очень сильные, уважаемые люди, сильные музыканты. И в консерватории я обучалась у великого музыканта, скрипача, народного артиста Киргизии. Это Эрнис Асаналиев. Я очень благодарна Эрнису Агаю, потому что он был моим наставником в течение 5 лет, пока я училась в консерватории. Также он был художественным руководителем президентского камерного оркестра «Манас», в котором я работала. Поэтому еще раз, я очень счастливый человек, потому что у меня действительно в моей жизни были самые лучшие наставники, самые сильные педагоги, и вот одним из них был Эрнис Асаналиев. Эрнис агайга сөзсүз салам жолдойбуз, ыраазычылык билдиребиз ушундай бизге таланттуу скрипачтарды тарбиялап берген үчүн. Эми могу жашоого аралашалы, музыка дүйнөсүнө аралашалы. Музыка сиз үчүн эмне? Эмне үчүн сиз музыкадан жана бийге кызыктым дедиңиз, ырдаганга кызыкчумун. Анан эмнеге скрипканы таңдап калдыңыз? Анан скрипкада ойногонуңузга канча жыл болду? Жана ушул скрипканын аркасы менен канча шаар кыдырып көрдүңүз? Мен билем, Москвада сизди кармаш аябай кыйын. Почти сыйыз-выйыз эле жүрөсүз постоянно. Эми ошол жөнүндө айталы. Музыкадан баштасак, музыка — это одна из сфер искусства. И музыка, и занятия музыкой. Вот у меня, допустим, сейчас есть ученики, окуучуларым бар. И кичинекей балдарды алып келгенде ата-энелери билет бул жерде, что музыка бул адамдын мээсиндеги эки полушария бар, правое и левое полушарие деп аталат. Музыка менен заниматься эткен жаш балдар мээси абдан жакшы өрчүйт. Те дети, которые занимаются музыкой, думают по-другому, чувствуют по-другому, и у них очень действительно развита мозговая система, можно так сказать.
Музыка. Я очень люблю музыку, действительно, с детства. Пою, танцую. Но скрипка это один из самых действительно сложных инструментов. И вы знаете, вот занимаясь на скрипке, я лучше познаю этот мир, лучше чувствую людей, понимаю психологию, как-то становишься более чувствительным. Музыка делает человека более чувствительным, да? Да, не только это то, что мы творческие люди, но вообще во всех сферах. Потом, если вернуться к мозговой деятельности, мисал үшін фортепиано черткен адамдарды көргенсіз, да? Почему это так полезно? Потому что біз тамақ ішіп же китеп оқып ушундай кыймыл аракет жасаганыбызда биздин бир полушариябыз иштейт. Допустим, правый полушарий работает. Ал эми музыкалык аспаптарда черткен адамдардын эки полушариясы тең иштеп турат. То есть мозг работает в более усиленном режиме, потому что мы, допустим, вот даже попробуйте пить и что-то делать этой рукой. Это достаточно сложно. А, допустим, если играть на фортепиано, оң кол менен жасаган кыймыл аракетти сол кол жасабайт, ал башка кыймыл аракет жасайт. Бизде скрипкада оң кол смычокты мындай ведет вот таким вот образом, а левая рука делает другие движения. То есть ты двумя руками делаешь абсолютно разные вещи. Здесь действительно для мозга это активная работа. Это раз. Во-вторых, еще раз говорю, кыргызча айтканда жан дүйнөнү байтат. Музыка жана музыка менен заниматься эткен адамдар. Эми насчет Москвы были какие-то вопросы. Я немножко... сколько лет я занимаюсь музыкой? На скрипке я играю уже больше 20 лет. 20 жылдан ашты ойногонума. Бирок это обычный жөнөкөй адам үчүн бул аябай чоң убакыт болуп кажется, что это очень большое, да, көрүнөт. Ал эми мен үчүн, и да, вы, наверное, знаете эту поговорку: век живи, век учись. То есть мы всегда учимся, и я учусь до сих пор и буду продолжать это обучение. Учиться никогда не поздно, да? Да, никогда не поздно, и никогда надо все время продолжать обучение. Тот человек, который обучается и хочет учиться постоянно, он постоянно растет. В тот момент, когда человек скажет: я все знаю, все, он будет регрессировать, деградировать. Вот. Жакшы, Москванын дерлик баарын кыдырып бүтсөңүз керек. Кайсы чет мамлекеттерге барып скрипка ойноп, аларды мындай скрипка менен таң калтырып келди биздин кыргыз кыз. Вот ошо жөнүндө мындай бир сыймыктанып айтып береличи камерага. Ну, көп деп айта албайм, чынын айтканда. Китай, ну да, много городов России, Армения. Десеңиз, көп деп айта албайм. Китай, Франция, Америка деп ушундай айтып койсоңуз, чоң килейген мамлекеттердин баарын көрүп атпайсызбы? Жок, килейген деле эмес, видите, как бы не так уж и много. Но просто башка мамлекеттерге баруунун цель, себептери болот. Моя цель, как бы, вот смотрите, ар бир окуу жай, ну или, скажем так, допустим, родина бельканта, родина пения, родина вокала — это Италия. И люди, чтобы хорошо научиться хорошо петь, хотят поехать в Италию. Есть школы. Школа деп коет, это, мисалы үчүн, комузду эң сонун кайсы жерде үйрөтөт, ойнойт? Кыргызстанда. И чтобы, если кто хочет научиться играть на комузе, приезжают к нам. Ал эми скрипка да черткен адамдардын разные есть школы. Есть немецкая школа игры, есть итальянская школа игры, есть французская, есть русская школа игры. И уже много лет люди во всем мире знают, что русская школа игры, она действительно одна из лучших, И я всегда хотела учиться в Москве. Кичинекей кезимден баштап мен Москвада окуганы абдан аракет кылчумун, мечтала об этом. Кыялдандыңыз. Да, кыялдангам. Кыялыңызга жеттиңиз, окудуңуз, иштеп атасыз. Да, шүгүр. Замансыз эчке. Сыймыктанабыз сиз менен. Мен мындай суроо берейин. Жана биз айттык го, мамлекеттерди көрдүк, же болбосо мамлекеттерге баруунун максаты деп. Менен бир бала сурап калды да. Мен Америкага кетем деди да. Бирок семьясында андай положение жок болчу да. Америкага кете турган положение жок болчу. Ал үйлөнүп, ата-энесине жардам бериш керек болчу да. Бирок мындай тоже билимдүү бала, ал Америкага кеткиси келди. Анан мен айттым: сен кетпе Америкага.
сен ата-энеңе жардам бер. Ну сенин пешенеңде болсо, сен бир эртең мындай грамотный бала да бир жерде иштеп каласың, ошол ишиң аркылуу балким барып каласың Америкага. Американы баары бир көргүң келсе, ошентип пешенеңе жазылса барып көрөсүң. Эгер андай болбосо сен көрө албайсың депчи. Анан биз кайсы кесипти мисалы майын чыгара аткарсак же ошону сүйсөк, ал бизге сөзсүз дүйнөнү көргөзөт да. Туура. Сөзсүз дүйнөнү көргөзөт. Ушул нерсени биз сизден да байкасак болот да. Сиз мисалы кээ биркилер мисалы жана Саламат Садыкова деген ырчыбыз, конус жеткен эжекебиз бар го. Ошол мисалы чеги Амстердамга барып концерт коюп элди шок кылат экен да. Бирок ал кичигинде ошону мындай ойлогон дагы эмесмин дейт да. Даже мен ошол жака барып, ушундай аңшылак менен концерт коем деп ойлогон эмесмин деп. Мен ушул көтөргөн комузум мага ошончо окуп таап берди деп атат да. Ошол сыңардай эле сиз дагы скрипканын арты менен Италияга бардыңыз да. Или бара элексизби? Жок, Италияга бара элекмин. Барыңыз анда. Сөзсүз барыңыз. Буйрса. Жакшы. Бул жакта жанагы мамлекеттик оркестр симфонияда иштейм деп калдыңыз, ошол жердин артистимин деп калдыңыз. Концерттер байма-бай болуп турса керек, билеттердин баасы канчага чыгат, концертный сезону кайсы айда болот? Жок, сиз мындай азыр мен айтайын дегеним, биз мисалы чындап мындай музыка укпайбыз, скрипка укпайбыз, театрга барбайбыз да, аны биз моюнубузга алышыбыз керек, кыргыздар. Сиздердин мисалы концерт жөн эле мен билемин, баягы поэзия айткан бир орус кыздын эле концерти 25 миңден башталып кетет да, билети элечи. Сиздердики дагы мен бир барайын деп аябай мындай ошондой бир уккум келип, негедир билетин карасам 40 миң деп турган экен да. Анан кой мен андан көрө иштей берейин биякта эле деген учур болгон да. Вот ошого сурап атам. Да, кайсы концертке интересно 40 миңге билет көрдүңүз экен? Бирок бар, конечно бар. Бар. 150 миң бар. 180 миң турат билеттер, но если уж о билетах говорить. На самом деле, сиз азыр айткан нерсени мен дайыма байкайм. Мен ушул Москвада биринчи күндөн баштап, с первого концерта в Москве, я никогда практически в зале не вижу кыргызов, наших соотечественников я никогда почти не вижу. Это, конечно, не очень приятно, но классикалык музыка абдан татаал, ой, скрипканы көп уксаң башың ооруп кетет деп көп мындай ушундай бир какой-то элесте, да? Но это неправильно. На самом деле, өзүңөр деле көп уккан болушуңар керек. Көптөгөн ойчул адамдар, көптөгөн действительно акылдуу, көпкө жеткен, аң сезими өтө күчтүү, өтө өрчүгөн. В общем, самые сильные люди мира, они все знают, что классическая музыка, она по-другому действует на человека. И слушать ее действительно нужно, это полезно для нашего мозга, для нашего развития. И концерты классической музыки у нас в Москве, они доступны. То есть азыр бардык нерсе жеңилдетилген. Мен билбейм, мен жасай албайм деген адамдарды жек көрөм. Сейчас практически всему можно научиться. Есть возможности практически у всех. Это просто лень. Возьмите, зайдите в Google, зайдите на сайт зал Зарядье. Бизде Москвада билесиздер парк бар Зарядье. Анын жанында чоң концертный зал бар Зарядье деген. Ошол жерде биздин концерттерибиз көп өтөт. Ошол Зарядье деген залдын сайты бар. Ошол сайтка кирип туруп афиша концертов дегенге кирсеңиздер, силердин каражатыңарга туура келген концертти таба аласыңар. Это все исходит от желания человека. Хочет он расти, хочет он слушать, хочет он духовно обогащаться или нет. Если нет, он всегда найдет оправдание. Дорогие билеты, нет времени, очень далеко ехать. Поэтому это всегда выбор человека. Если он хочет расти, он найдет путь для того, чтобы расти. Поэтому в следующий раз я буду ждать вас на концерте. Все, болду, анам, сөзсүз. Ушуп салдыңыз го. Сен деген аракет кылбапсың мен концертиме. Жакшыраак аракет кылып барсаң бармаксың. Я так воспитана. Да. Ну, нормально это. Да, это. Не переживайте. Биз чындап эле баягындай кылбайбыз да. Мындай карапайым эл музыка десе, баягындай бир
дискотекадагыдай Всё, ошондой шаңшыкы, той, шаңдуу музыканы коебуз. танца, Анан да. сиз айтып аткан классиканы биз түшүнбөйбүз да. Туура айтасыз. Түшүнбөгөн үчүн ошого ал бизди мындай зериктире берет, же болбосо биз жалкоодон уккубуз келбейт, же болбосо аны укканда биздин башыбыз ооруп чыгат да. Туура Ал айтасыз. азыр сиз айтып атасыз, биз да билип атам, менин көрүүчүлөрүм да билип атат деп ойлойм. Ал оказывается башка аябай таасири көп экен да. Анан музыка бул мындай баардыгын бириктирип турган, дүйнөнү бириктирип турган дагы бир инструмент десек болот да. Себептик мисалы Өзбекстандан бир музыка чыкса, биз аны уга алабыз. Өзбекче түшүнбөйбүз, бирок музыкасы бизге жагышы мүмкүн. Мисалы Италиядан бир музыка чыкса, биз да аны түшүнбөйбүз итальян тилин, бирок музыкасы бизге жагып, биз кыймыл аракетке келишибиз мүмкүн, допустим да. Ошондуктан бул музыка бир башкача нерсе да. Анан музыканын мындай адамды тарбиялаган жагын айтып берсеңиз сиз. Азыр ошол жөнүндө сүйлөштүк, жанагы агайыңыз сизди адамгерчиликке да тарбиялады мени деп айттыңыз го. Вот музыканын адамга болгон мындай таасирин айтыңызчы. Мен бир нерсени айткым келип атат ушул жерде. Мындай аябай музыканы неме кылган адамдар, баалаган адамдар көбүнчө спокойный болот да. Ооба. Вот ушул нерсени айткым келип атат. Адамга музыканын адамга берген таасири. Вот сиз азыр айттыңыз, карапайым эл классикалык музыканы түшүнбөйт да, бизге бул оор музыка да, татаал музыка. Туура айтасыз. Вот мен эстрада музыкасын тоже угам. И поп, джаз, рок, ар кандай жанрда музыкаларды угам. Только классиканы эмес. Бирок классическая музыканын бир чоң өзгөчөлүгү бул это, знаете, это интеллектуальная музыка. То есть действительно бир чети туура айтасыз. Обычному человеку это будет сложно, надо подготовиться для этого. Знаете, классическая музыканы уккан публика аз. Бирок вот кандай таасир этет дейсиз. Мисалы үчүн YouTube'дан Татьяна Черниговская деген нейро адамдын мээси менен алектенген абдан жакшы адис бар. Ошол аялдын даже лекцияларын, жөн эле какой-нибудь короткий видеолорун угуп көрсөңүздөр, мисалы үчүн, я помню, что она говорила, что действительно хорошая музыка, классическая музыка, она биз айтабыз го, биз катуу нерв иштетсек, биздин нервный клеткаларыбыз жоголот депчи, а она создает новые нейронные связи. Наоборот, да? Наоборот, она создает. Это раз. Во-вторых, биз эмнеге жөнөкөй адамдар жөнөкөй музыка окушат. Потому что не надо думать. То есть она расслабляет, она для танцев, она такая легкая, то есть ты не стараешься, ничего не делаешь для этого. Классическая музыка действительно нужна, она заставляет думать, она заставляет успокаиваться, она заставляет нас о чем-то вспоминать. В общем, я вам скажу так, действительно, классическую музыку не так, наверное, легко слышать, но мне просто очень тяжело это сейчас объяснить, потому что вот мне очень нравится, моя душа успокаивается. Ошол душаңыздагыны айтып берсеңиз, душаңыз. Орусча айта бериңиз, эгер орусча болсо англисче деле айта бериңиз. Жок, англисче айта берем. Гапыр Мадаминов деген улуу мугалим адамды сиздер билесиздер. Ошол адамдын Эне мектеби деген проект бар, иштеген. И он, я думаю, занимается очень правильной, полезной деятельностью, что мы-то в городе, у нас есть возможности, книги, интернет, видео, все есть. А есть люди, которые живут дальше, да, от цивилизации, и они достаточно далеки. Допустим, они не будут слушать классическую музыку, я это понимаю. Но почему? Потому что первое, их родители, как бы, да, воспитание, оно... Какая классическая музыка, там, то-до, что-то делать, ищ клып, что-то там, да. Он говорит, что образование нужно для всех, не только баланды в школу отдавать, да, чтобы он получал образование, а чтобы мамы тоже были образованы. То есть я просто к тому, что это цепочка людей. Цепочка людей. Если ты будешь образовывать маму, она будет образовывать своего ребенка, и она будет понимать, что образование — это очень важно. То же самое и с музыкой.
я же говорю, я не из музыкальной семьи. Мгм. Мои родители не ходили на мои концерты, но тем не менее они понимали, и я жила в интернате, вот в Драйва, и жила полностью в окружении музыки. Мгм. И вот, допустим, да, я играю во многих проектах, не только платных, где мне платят деньги, а в бесплатных, благотворительных, в доме сирот, в онкологических центрах, в доме пожилых. И когда мы приходим, допустим, в те же онкологические центры, я играю для них концерт, потому что не всех пускают, не все соглашаются бесплатно, терять свое время. Когда я играю эти концерты, дети, которые болеют, которые по-своему очень несчастны, они знают, что у них самые тяжелейшие диагнозы на свете. Когда они слышат эту музыку, у них появляется надежда. И они понимают, что этот мир прекрасен, и им хочется жить. То есть, понимаете, это настолько сложные вещи, я не могу сказать, музыка это черная, белая, красная, это классно, давайте слушайте. Так невозможно объяснить классическую музыку. Действительно, человек должен образовываться, читать книги, смотреть хорошие передачи, чтобы захотеть слушать музыку, и тогда он будет понимать, когда будет слушать классическую музыку, о чем она. Потому что классическая музыка, действительно, многое музыка, вот, допустим, композитор Бах, это был очень глубоко верующий религиозный человек. И каждое его произведение, оно написано по Библии, да, допустим, по молитве какой-нибудь. И когда играешь произведение Иоганна Себастьяна Баха, вот многие люди говорят, ты, когда закрываешь глаза, ты как будто вот возвышаешься немножко. Понимаете, это духовно тебя поднимает человека, и ты уже не хочешь убивать, врать, воровать, делать какие-то плохие поступки. Она обогащает человека духовно и настраивает на что-то светлое, на светлые поступки, на светлые слова, на светлые действия. Еще расскажу пример из проектов. Я работаю сейчас в замечательном проекте Mozart for Kids. Это Моцарт для детей называется. Наверняка многие люди слышали такого композитора великого Вольфганга Амадей Моцарт. Многие ученые, да, и люди, которые знают этого композитора, вот советуют даже беременным женщинам во время положения слушать эту музыку, потому что она тоже влияет на ребенка, на его развитие. Ушундай бир тактык бар. Да. Потом ставят, когда приходят родители на концерты, вот очень много родителей приходят с маленьким, вы знаете, от нуля, от ляли до 5-6 лет. Это такие концерты специально не по полчаса, 40 минут, они не очень долгие. И мы собираемся с музыкантами, трио, дуэты, разные инструменты. Флейта, скрипка, контрабас, виолончель, кларнет. Биринчиден бул балдар үчүн вживую увидеть инструмент своими глазами. Көрөт, да? Экинчиден жандуу үн. Живой звук никогда не сравнится с никакой великолепной записью. Потому что есть такие вещи абертана, то есть биз айтабыз го биздин көзүбүзгө көрүнбөгөн нерсе. Ошондой нерсе бар жандуу музыкада. Ошон үчүн балдардын аң сезимин, общее развитие бардыгын өнүктүрүү, өстүрүү үчүн вот они приводят своих детей. И вот что я хочу сказать. Дети, которые слушают такую музыку, они успокаиваются, они перестают бегать, капризничать, кричать. Многие дети сидят спокойно, некоторые засыпают. То есть это тоже о том, что это очень благотворно влияет на нервную систему. Также вот я, конечно, не берусь утверждать, что нет музыкантов, которые делают плохие дела, но поверьте, люди, которые занимаются таким делом, занимаются высокой, да, классической музыкой, у них все-таки очень сильна чувствительность добра и зла. Я безумно люблю свою профессию, потому что моя профессия несет людям добро, свет. После детских концертов, когда концерт заканчивается, детки приходят знакомиться с инструментами. Я показываю скрипку, рассказываю, что это, как они играют на ней. И вы знаете, я получаю столько эмоций сама, и я понимаю, какое у меня благое дело. То есть, биринчиден мен жакшылык алып келем, жакшы маанай алып келем, өзүм ошол жакшы маанайды, да. И я всегда творю добро. Вот я очень рада, что я занимаюсь таким делом. Это действительно светлое, хорошее, доброе занятие. Сиз музыканы жакшы көрөсүз, музыка сизди жакшы көрөт. Ошондой. Ошондой,
Гапырагай деп калдыңыз сөзүңүздүн башында. Сиз Гапырагайдын бир тууган жээни болосуз. Туура айтасыз. Сиз дагы билсеңиз керек, Гапырагай музыканы жакшы көрөт. Конечно. Музыканы жакшы көрөт. Анан мындай жан кыргыздын мындай секин черткен комуз ырларыны кээде мага жөнөтүп коет да. Жөнөтүп, анан ошондой нерсе менен эме кылып, веселый жүрөт дайыма, настроениясы жакшы жүрөт, билесиз да. Анан сиз азыр айтып атканыңыздан уже мен ойлоп атам да. Жанагы акылы күчтүү адамдар, ойчулар музыканы да түшүнүп көп уккан деп. Нуржигит Кадырбеков агайыбыз сизди бир иш чарада аябай тыңдап, чертирип, тыңшап, баягы ал киши бүт музыкаларды билет экен да, моун чертип бер деп суранат, сиз чертесиз. Мен ошондо сизди көрүп калгамда, ошондо таанышканбыз биз, эгер эсиңизде болсо. Ооба. Анан мындай Кыргызстанда акыркы 7 жылдан бери боло элексиз, концерт кое элексиз, ушундайбы? Концерт кое элекмин, бирок 1 жылда 2 жылда бир сөзсүз ата-энемди Барып келесиз. кабар алганы барып келем да. Жакшы. Кыргызстанда скрипканын, скрипачтардын орду кандай? Кыргызстанда дагы скрипка менен ушундай бир мындай чоң аренага чыкса болобу? Албетте болот, чоң аренага, чоң залдарда, дүйнө жүзүнө белгилүү залдарда ойногон скрипка жана башка аспаптарда черткен биздин кыргыз музыканттар бар. Артур Чормонов, Азамат Сыдыков деген музыканттарды билесизби? Артур Чормонов Лондондогу Королевская академияда окуган. Да, бул абдан чоң музыкант, скрипкада чертет. Ал эми Азамат Сыдыков деген музыкант, бул биздин тоже соотечественник, орусча айтканда, Американын Карнеги Холл деген эң знаменитый на весь мир залдарда черткен очень успешный музыкант. Так что Кыргызстандан чыккан абдан көп музыканттар бар. Сонун чоң большие музыканты, есть хорошие музыканты. Кудай буюрса алардын катарында сиз толуктаңыз деп тилектешпиз. Рахмат. Бул жакта окуучуларды окутасыз. Окуучуларыңыз арасында дээрлик бар эле орус болсо керек. Алар музыкага кандай мамиле кылат, ошол жөнүндө сүйлөшөчү. Канча окуучуңуз бар? Канча айлык аласыз деп койсо. Аны айтпайм. Тамаша. Эгерде мугалимдик кесипти айтып кетсем, ооба, бул Москвада частные уроки даю игры на скрипке. Учеников не так много, но они все разных возрастов. У меня есть парень, которому 20 лет. Есть девочка, которая 9 лет. Есть девочки, которые 12 лет. Есть хотели приходить еще меньше, 5-6 лет, но убактым абдан тар болгондуктан бардык көп ала албайсыз. Окуучулар действительно дээрлик орустар бардыгы. Хотелось бы, конечно, я бы преподавала и даже допустим, да, сумму урока, естественно, сделала бы максимально удобным для человека, потому что я бы хотела, чтобы наши люди, наши соотечественники тоже не только работали здесь, но и как-то развивались духовно. Я понимаю, что это все это сложно, но это бы действительно помогло им и в их работе, и в жизни вообще тоже. Бул жашоодон ырахат алуунун дагы бир эмеси. Окуучулар, да, түрү. Окуучуларым бардыгы, они все любители, то есть занимаются не профессионально, но для себя. Они как бы, почему тяжело и почему мало учеников, почему не все занимаются. Первое, да, как все знают, слух, но здесь даже не только в слухе дело, а в том, что желание, старание и труд. То есть скрипка, занятие на скрипке по-своему спорт. Это нужно делать постоянно. Качество твоих занятий должно быть постоянно на высоте. Эгерде бүгүн 1 саат ойноп 3 күндөн кийин ойнойм деп ойлосаң не получится. Надо заниматься каждый день. Вот мен даже окуучуларыма айтам, я понимаю, что они не скрипачи, но каждый день 30 минут или 40 или час обязательно железно надо заниматься, чтобы достичь какого-нибудь уровня. Вот. Мой самый старший ученик, которому 20 лет, играет в рок-группе. Он был гитаристом, но гитара — это совсем другая специфика. Да. Башкача колун кармайт, башкача басат.
скрипка башкача, ал жерге более назик отношение кылыш керек. Биз болбойбуз бе ал жерде жулуп алабыз скрипканы. Аракет кылып көрсө болот, бирок бул дагы только адамдын действительно чоң аракетинен зависит. Все от желания и старания. То есть у меня были желающие обучать своих детей, но они были из очень богатых семей, и придя, познакомив, у нас всегда есть ознакомительный урок. То есть первый урок мы знакомимся, я смотрю, какой ребенок, сколько лет, ручки, ырдатып сольфеджио, слух проверяю, да, насколько он слышит, ритм, хлопаю там, ну-ка повтори, депче, это тоже проверка каких-то навыков, вот. Методика, да, такая тоже, да. И я поняла, что ребенок, она не будет заниматься. Для нее скрипка это игрушка. То есть это дети звезд, да, чоң адамдардын балдары, которые игрушка, да, был игрушка. Мен дагы был игрушканын дагы бир игрушкасымын. И я сказала, я родителям честно сказала, если вы готовы, дисциплина, то есть тарбиялаганы балаңызды, и к сожалению, вот жаш баланы дисциплинировать это кыйын. Здесь нужно действительно как-то воля, характер проявлять. Но это тоже, видите, воспитывает ребенка. Вот пример, как воспитывали меня. Мой педагог Васильев Анатолий Евгеньевич Абдраев. Нервин канча алгансыз, көп нервин алгам. Ал сизге не деген, кундуз тезирээк кетчи, кутулайынчы деген, не деген, ошондон баштайлы. Знаете, ошентип айткан эмес эч качан. Значит, сиз жакшы окуучу болупсуз. Мен абдан жакшы көрчүмүн агайым, аябай урматтап сыйлачумун. Мен кичинекей маалда биздин ата энебизди часто агайыбыз сабакка, пожалуйста, күбө болуп карап көрүп отуруңуз деп чакырчу, потому что үйгө барганда нам должны родители помогать. Ну-ка, что-то ты некрасиво играешь, аракет кылчу, дагы ойночу депчи, дагы бир жолу ойночу деп. И бир жолу бир сабакка апам келген. Шел да, мен ойноп бердим, все хорошо. И Анатолий Евгеньевич спрашивает, скажите, пожалуйста, скрипка и занятие на инструменте, вообще на любом музыкальном инструменте, это труд. Нужно заниматься. Но чтобы заниматься, ребенок должен быть приучен к труду домашнему. То есть үйдө кундуз жардам беребиз сизге? Мен апам аркасында туруп, пожалуйста, ова деңиз деп. Андай болбосо дагы. Апам да, жардам берет деп айтса, хотя бы идиш чууп, хотя бы мусор чыгарып, какой-нибудь мелкий болсо дагы, бирок приучайте ребенка к труду деп айткан да. То есть жаштайынан эмгекчилдикке үй жумушунан баштаңыздар. Ошол сөзсүз скрипкага да таасир этет. Ошондо бала, оказывается, эмгек кылууну үйрөнөт. То есть надо учиться трудиться, чтобы он знал, что нужно трудиться. Ничего в этой жизни просто так не дается, депчи. Алмапыш озума түштү. Да, и вот мен агайым ушинтип тарбиялап баштаган. Көрдүңүзбү, какой подход, да, какой правильный подход. Я сейчас правильная подача, да? Да, правильная подача, подход, методика. Жакшы агай болгон экен. Эң сон агай. Анан үйдө жардам бере белеңиз апаңызга. Мусор төгө белеңиз, идишти жууй белеңиз. Наверное, для вас это будет шоком, но да, я умею все делать. Да, просто да. Да. Да, албетте, сөзсүз ошол нерселер болгон үчүн ушундай ийгиликке жетип отурасыз. Бул албетте жалган эмес, тамаша иретинде. Сизге эми моундай суроо берели. Скрипкадан башка дагы кандай аспаптарда ойнойсуз? Кандай аспаптарды колдоно аласыз? Ушулар жөнүндө айтсаңыз. Скрипкадан тышкары ар бир музыкалык окуу жайда эгерде сен фортепианодон башка аспапка барсаң, сени сөзсүз общее фортепиано деген сабак бар. То есть все мы, неважно, это гобой, флейта или контрабас или скрипка, бардыгыбыз фортепианоны дагы үйрөнүшүбүз керек. Это основной инструмент. Потому что вот ноты, те же самые ноты, да, на фортепиано видны все ноты. Скрипкада нотаны көрбөйсүң. Да. А здесь ты видишь, и это действительно помогает. Фортепианодан көрүп алгыла дейт экен да, мону көрүп алгыла, мону көрбөй. Фортепианоны сөзсүз үйрөнүш керек. Поэтому фортепианода черткенди билем, ырдайм, вокал. Ну как,
так, это не Да-да-да. профессионально, но да, я Мгм. пою на каких-то мероприятиях, на каких-то концертах, опять-таки, часто на благотворительных концертах пою. М. Потому что когда мындай благотворительный концерттерге көп жылдыздар, артисттер не Да-да-да. соглашаются. Да-да. Я сейчас сотрудничаю с одним проектом, они замечательные, и у них мало номеров, и Мгм. жалаң эле скрипка черте берсең мындай как бы кызыксыз. Да-да-да-да. И чтобы разбавить номера, где-то я пою, Мгм. где-то я ведущая, где-то я играю на скрипке, и вот, в общем, Мгм. вот так вот мы Азырда обогащаем наш могу концерт. благодарный подкастта ырдап кой Жок, десекчи. жок, ырдабай кой. Бир мындай вокал таштабайсызбы деп Жок. туруп. Эмкиде сөз скрипкамды алып келип чертип берген аракет Мынакей, кылам. сиз ушунча элге сөз берип атасыз. Кийинкиде скрипка чертем, вокалдан Да, ырдап берем скрипка деңиз. чертип берем. Айтыңыз. Вокалдан Вокал- ырдап аракет кылам. вокалдан ырдап берем деңиз. Тамаша, сиздин ушундай бир жакшы өнөрлөрүңүздү жалаң эле орус туугандар көрө бербестен биз да көргүбүз келет. Вокалда ырдаганыңызды, Конечно, фортепиано черткениңизди, ведущий болуп чыгып, скрипка ойногонуңузду. Ошол күндөргө жеткирсин дейлечке. Анан еще мындай суроо сизге. Кыргызстанга барамын, Кыргызстанга кызмат кыламын, консерваториядан мага окшош талай кондуздарды чыгарамын деген ниеттер барбы, ой тилектер барбы? Деги эле карьераңызды кантип улантайын деп атасыз мындан ары? Начну с того, что чтобы где-то что-то продвигать, нужно самому еще кем-то стать. Сейчас мой путь только начинается в Москве. Мгм. Я год назад закончила Мгм. академию, Мгм. и я уже в студенческое время работала в другом большом коллективе. Мгм. Сейчас я в более лучшем коллективе. О, Москвада Абдан коллективтер көп. да-да-да. Большой театр дегенди билет болушуңуз керек. О, Чоң ком. здание бар. Ошондой ошол большой театрга окшош абдан чоң сон коллективтер бар. Я бы хотела вырасти вот до такого уровня, действительно, потому что ал жерде абдан күчтүү, абдан шыктуу. В общем, там сидят очень сильные, хорошие музыканты, с которыми нужно мне поработать и тоже научиться. То есть, чтобы приехать в Кыргызстан и учить там молодых людей, я думаю, что я сейчас еще пока недостаточно Мгм. сама образована и не так сильна. Я хочу еще больше здесь научиться своей деятельности и преподавательской деятельности. Себеби жылдан жылга биздин коллективде мисалы үчүн жаңы дирижерлор келишет, бизге жаңы билим беришет. То есть постоянно обогащаешься, и я бы хотела еще это все улучшить, Өсүү болуп укрепить, турат жылдан жылга, да, улучшить, укрепить, а потом приехать в Кыргызстан. Сейчас я работаю в Московском государственном академическом симфоническом оркестре в группе первых скрипок. Пока я хотела бы здесь продолжить свою работу, потому что, опять-таки, говорю, только начинаю, и просто расскажу, что здесь в Москве много музыкантов наших, кыргызов, наших соотечественников, которые играют на разных инструментах, гобой, виолончель, да, там, валторна, вот, и они тоже знают, и мне бы хотелось сказать, что вообще в какой-нибудь коллектив, и вообще пробиться в Москве, вы сами знаете, как это тяжело. Сейчас я только потихонечку пробиваю себе дорогу. Обязательно хочу набраться действительно высоких знаний, стать достойным музыкантом, и я обязательно постараюсь приехать в Кыргызстан. И еще в Абдраево, когда я училась, есть такой скрипач тоже, наш соотечественник Мурат Рена. И он приезжал, и когда я была маленькая, биздин мектепте спонсорлор жок. Бул мамлекеттик мектеп. Бул мектепте окуган жаш мамлекет караш керек. аспаптары эски окуган, да, эмелери жетишсиздик, эски, да, качествосы начар. И я бы хотела вот в таком русле помогать. То есть приехать уже, когда будет возможность, может привезти какие-нибудь инструменты, приехать, ноты, даже какие-то аксессуары, мостики, смычки, канифоли, очень много разных маленьких
аксессуаров, которые очень нужны нашим музыкантам. Приехать с мастер-классом, да, устроить мастер-класс, ошол жаш музыканттарга көрсөтүп, үйрөтүп, айтып берип, как можно развиваться. И могу сказать одно точно, то, что я поняла, это говорил мой педагог тоже, Васильев, мен ошол Кыргызстанда окуп жүргөндө, ой, я хочу сөзсүз чет өлкөдө окуш керек, только чет өлкөдө бир жакшы образование алганым мүмкүнчүлүк бар деп ойлочумун. Но он тогда говорил, не важно где, важно как учиться. И я хочу это сказать всем. Да, важно действительно как. Даже здесь можно ничему не обучиться, ничему не научиться. Но чтобы обучаться, очень нужны, да, первое, хорошие педагоги, но во-вторых, очень нужны хорошие инструменты. Это очень большая проблема. Мне действительно, сейчас я здесь поняла, что с этим нужно помогать, это нужно говорить, и как-то действительно или государство, или спонсоров привлекать к тому, чтобы, начиная со школы, чтобы дети играли на более-менее достойных инструментах. Потому что это очень влияет на их слух, на их восприятие звука. Это очень важно. Вот. Бул негизи мындай аябай бир чоң нерсе да, музыка дүйнөсүчү. Буну ошол сиздерге окшоп кесипкөй болуп ошонун ичине кирген адам гана түшүнө алат. Ушул эмне дейбиз сизге? Ушул музыкада бышып жетилиңиз, өнөрүңүздү таптаңыз. Качан гана ушул бир Кыргызстанга барганда жарк эткенде эле 10-дан 20 скрипкачыны жаркылдатып чыгара турган болгондо сөзсүз барып мекениңизге кызмат кылыңыз деп тилектешпиз. Анан эми сиздин жеке жашооңузга өтүп көрөлү. Жеке жашоо дегенде канча бир туугансыз? Бул жакта кимдер мененсиз? Москвада ошолор жөнүндө айтып кетсеңиз. 3 бир тууганмын. Эжем, байкем Кыргызстанда, үй бүлөлүү. Эжем Сиз эң кичинеси экенсиз да. Мен эң кичүүсүмүн. Эжем Кыргызстанда билим берүү тармагында иштейт, мугалим болуп. Мен негизи мугалимдердин үй бүлөсүнөн чыккан кызмын. Ошондо туура болот экен. Апам дагы, атам дагы, эжем дагы баардыгы мугалим. Байкем дагы өтө эмгекчил адам, Кыргызстанда үй бүлөлүү. Мен бул жерде жалгыз эмесмин, сүйлөшкөн адамым бар. Он тоже музыкант, он вокалист. Мы вместе учились здесь. Он тоже музыкант. Музыкант. Да. Жакшы. Сон сизге эркин микрофон, элге журтка кайрылып алыңыз. Биздин акыркы соңку сурообуз. Соңку эфирибиз ушул. Мен жаштайман билчүм, что Россияга көптөгөн биздин жердештер эмгек кылганы барышат, акча табуу үчүн барышат. И я понимаю, что все это нужно. Я сама тоже этим занимаюсь. Но вы знаете, вот есть одна вещь, которую бы мне вот так же, как и мой дядя Гапыр Мадаминов продвигать хотелось бы нашему народу. Пожалуйста. Мыть посуду, быть официантом, быть курьером или такси может каждый, но это недостойная работа. Вы теряете слишком много времени, слишком много своих сил и зарабатываете очень мало денег. Я расскажу, что я тоже занималась очень разной деятельностью. Была и официанткой, и полы мыла, и не здесь. Здесь тоже, но я просто хочу сказать, что я тоже была и чернорабочим, то есть я работала на разных работах. Я могу сказать только так. Деньги нужно зарабатывать не руками, не черным трудом, а головой, мозгами. Чтобы деньги зарабатывать мозгами, во-первых, это будет больше денег. То есть мозгами ты получаешь действительно больше. Тратишь меньше времени. жазып коюшубуз керек экен, Кундуз Конфуций деп. Жок, бул конфуцианство эмес, бул просто мен өзүм. Не, сонустик болду. Жакшы сөз болду да. Просто правильное слово. Дайыма жүрөгүм ооруйт. Вот я как приехала в Москву, каждый менин шагымда да биздин иштеп турган чоң имаратта дагы пол жуугуч, там эжекелер жалаң биздикилер, өзбектөр, кыргыздар. И мен аябай боорум ооруйт ошол эжекелерге. Жаш кыздарды дайыма көрөм. Эртең менен кофе алганы дайыма кирип кафеден жаш кыздардан алып, девчонки, там
Хорошее настроение. Дайыма биринчи вопрос. Окуйсуңарбы? Себеби Да. просто хочу сказать, что обязательно вот билим алганы аракет кылалычы. Баарыбыз. Себеби билим азыркы жашоодо балким жаштарга актуалдуу көрүнбөсө дагы это очень важная вещь. Со знаниями ты никогда не пропадешь. Свои знания ты всегда сможешь со знаниями ты всегда сможешь выйти на более лучший уровень жизни. И я бы хотела вот просто всем пожелать, чтобы бардык биздин жердештер, ата энелер, жаш болобу, пожалуйста, билим алган аракет кыла. Неважно, музыкант болосуңарбы, программист болосуңарбы, адвокат болосуңарбы. Бирок билим алган аракет кылыңыздар. Я очень хочу, чтобы в ближайшем будущем наши хорошие музыканты, хорошие специалисты не уезжали, а оставались в Кыргызстане. Я очень хочу, чтобы мои земляки приезжали сюда не полы мыть и работать курьерами, а работали в Кыргызстане с замечательными специалистами. Поэтому я хочу сказать, те, у кого есть образование, есть знания, пожалуйста, думайте, как развиваться, идти дальше, развивать свою специальность и тем самым зарабатывать действительно хорошие деньги. А тем, у кого нет образования, я очень хочу попросить и сказать, что никогда не поздно учиться. Даже если тебе 20, 30, 40, а то и больше. Никогда не поздно учиться. Очень прошу вас, пожалуйста, давайте будем образованными, и тогда у нас у всех будет все замечательно. Мен дагы Кундузайдын сөзүнө толук кандуу кошулам. Окуйлуу билим алалы жана ошону пайдаланышты билели. Туура айтасыз. Бизде окуган инсандар көп, бирок кара жумуш кылат да. Иштебейсиңбисе, мынтип өзүнө уверенный эмес да аларча. Ошондуктан окуйлуу, өнөлүү, өскөн Кыргызстанды, гүлдөгөн Кыргызстанды мына биз баарыбыз куралы. Мен ойлойм, ушул подкасттан сөзсүз жанагы жаш кыздар өсүп келе жаткан, сизде эжекесинен үлгү алды деп ойлойм. Анан бизде дагы бир жаңылык, урматтуулар. Биздин Себан подкастта биринчи айым коногубуз бул Кундуз Бостонова болду. Да бир жолу кош келипсиз. Рахмат сизге убакыт бөлгөнүңүз үчүн. Урматтуулар, каналга катталабыз. Дагы да жакшы жаңылыктар менен, жакшы коноктор менен сиздерге келип турабыз, чыгып турабыз эфирге. Ошондуктан сиздерден чоң сураныч каналга катталып, сөзсүз комментарий жазып кетиңиздер. Бар болуңуздар, оорубаңыздар, тынч болуңуздар.